Коркоо окуу жана аралык аскердик факультеттин курсанттары, бүтүрүүчү курсанттары жана өзү курам аскердик ант берүүгө тизилди. Окуу бөлүмүнүн башчысы полковник Юлдашев. Саламатсыңарбы? Ставить с первого вольно, стоять по команде вольно. Сами себе показывайте, как вы обучены. Подтянуты в строй. Вот как сейчас сзади, сейчас шевелений таких не должно быть. Бека арберинг чыгып, бека антал отканын бут бардыгы. Так, курсанты. Azadlıktın yoluna öykü döyme.
жаш офицерлер, урматтуу чакырылган коноктор, мына бүгүн биз 2 жыл окуп студенттерибиздин ант берүү аземини бүгүн өткөзүп жатабыз. Бүгүн биздин ушундай салтанаттуу аземибизге катышып, баш болуп катышып турган урматтуу төлөгөнчүбүз келип турат, проректор Ошского технологического университета. Анан ата-энелер, өзүңүздөр көрүп тургандай жолдош курсанттар 2 жыл ичинде аз күн эмес, 2 жылдагын 2 жылдын ичинде катарда турган, силердин катарыңарда турган офицерлер баардыгы болуп 2 жыл ушунчалык мээнет кылып силерди запастагы офицер катарга коебуз деп сабактарды берип чыкты силерге. Өзүңөр күбө болуп турасыңар, мына кече жакында сборубуз болуп өттү. Сборго катарда турган балдарыбыз толугу менен катышып берди. Мен ойлойм, ар бир Кыргызстандын баягы биздин Кыргыз Республикасынын конституцияда каралгандай ар бир эркек жаран өзүнүн мамлекетинин жерин, ата энесинин коргонго парыз деген айтылгандай, мына биздин балдар катарда тургандар баардыгы чыдап берди деп кетем. Ошондуктан ушул мына азыр аягы салтанаттуу ант берүү азем менен бүтүргөн жатабыз. Ошондо катарда турган студенттердин баардыгына ийгилик каалап кетем. Анан хорошо. Факультет түздөн түздүр. Жолдош офицерлер, аскердик ант берүүнү өткөзүүгө киришкиле. Кыргызстандуу түрдө ант берем. Кыргыз Республикасынын конституциясын жана мыйзамдарын ыйык сактоого, аскердик устаттардын талаптарын, командирлер менен залдарлардын буйруктарын аткарууга ант берем. Кыргызстандын эркиндигин жана көз карандысын коргоо үчүн өз күчүмдү, эгерде керек болсо өмүрүмдү да аябоого салтанаттуу түрдө ант берем. Атамекенге кызмат кылам. Жарайт. Атамекенге кызмат кылам. Жарайт. Жарайт. Я. Мен Арапбаев Бекболот Кыргызстан элине ишенимдүү кызмат кылууга салтанаттуу түрдө ант беремин. Кыргыз Республикасынын конституциясын жана мыйзамдарын ыйык сактоого аскердик уставтарды, талаптарды, командирлер менен залдардын буйруктарын аткарууга ант беремин. Кыргызстандын эркиндигин жана көз карандысын коргоо үчүн өз күчүмдү, эгерде керек болсо өмүрүмдү да аябоого ант беремин. Аскердик ант алып сизге куттуктайм, кут болсун. Саптатур. Жарайт. Жолдош полковник, сиздин бирөөңүз бар жана азан коргоо үчүн өз күчүмдү керек, эгерде керек болсо өмүрүмдү аябоого ант берем. Эркиндиги жана көз карандысыздыгын коргоо үчүн өз күчүмдү керек болсо өмүрүмдү да аябоого ант берем. Аскердик ант алуучу мага кел. Жарайт. Аскердик ант алуучу мага кел. Жарайт. Мекенге кызмат кыл. Касымович, Кыргызстандын элине ишенимдүү кызмат кылууга салтанаттуу түрдө ант берем. Кыргыз Республикасынын конституциясын жана мыйзамдарын ыйык сактоого аскердик уставтарын, талаптарын
Askerlik kanta şuma gel. Adam ekenge kızma atla. Jaray. Мен Агымбек улушу Дакбек Кыргызстандын элине ишенди урмат кылууга алтынаттуу түрдө ант берем. Калаптарын, командирлер менен карталдардын буйруктарын аткарууга ант коргоо үчүн өз күчүмдү Мухтарбек улу Бектур керек. Өз күчүмдү керек болтур. Аскердик антын болушу куттайм. Жарайт. Курсант Ильязов. Аскердик ант алышыма кел. Жарайт. Аскер ант берген мага кел. Жолдош полковник курсант Ильязов аскердик ант тапшыруу үчүн келди. Кунчбекович, Кыргызстан элине ишенимдүү кызмат кылууга салтанаттуу түрдө ант беремин. Кыргыз Республикасынын конституциясын жана мыйзамдарын ыйык сактоодо аскердик уставтарды, талаптарын, командирлер менен зардалдардын буйруктарын аткарууга ант беремин. Кыргызстан эркиндиги үчүн жана көз карандысыздыгын коргоо үчүн өз күчүмдү, эгерде керек болсо өмүрүмдү да аябоого ант беремин. Атамекенге кызмат кылам. Атамекенге кызмат кылам. Сапка тур. Жарай. Уставтарын, талаптарын, командирлер менен зардарлардын буйруктарын аткарууга ант берем. Кыргызстандын эркиндигин жана көз карандысыздыгын коргоо үчүн өз күчүмдү, эгер керек болсо өмүрүмдү да аябоого ант берем. Атамекенге кызмат кылам. Сапка тур. Жарай. Усан Мусраев. Сапка тур. Муса Таширов. Аскердик ант алышыма кел. Мен Мусраимов Талайбек Арабаевич Кыргызстандын элине ишенимдүү кызмат кылууга салтанаттуу түрдө ант беремин. Тоого аскердик уставтардын талаптарын, командирлер менен зардалдардын буйруктарын аткарууга ант беремин. Устан Хопатайулу, аскердик ант алышыма кел. Атам экенге кызмат кылам. Ант беремин. Кыргыз Республикасынын конституциясын жана мыйзамдарын ыйык сактоого аскердик уставтардын буйруктарын аткарууга жана ант беремин. Кыргызстандын эркиндигине жана көз карандысыздыгына коргоо үчүн өз күчүмдү, эгер керек болсо өмүрүмдү да аябоого ант беремин. Атам экенге кызмат кылам. Жарай. Атам экенге кызмат кылам. Бир сап акыбет турма эмин чыгартып коюн анан кийин ишенимдүү кызмат кылууга салтанаттуу ант берем. Жубеков. Мен. Макен. Жарайт. Мен Жубеков Асанбек Мырзабекович Кыргызстандын элине ишенимдүү кызмат кылууга салтанаттуу түрдө ант беремин. Мен кызмат кылам. Жарайт. Мен. Жарайт. Атамекенге кызмат кылам. Жолдош полковник Курсант Каныбек мантап турганы келди. Мен Каныбек Эмилбек Кыргызстандын элине ишенимдүү кызмат кылууга салтанаттуу түрдө ант беремин. Кыргыз Республикасы конституциясын жана мыйзамдарын ыйык сактоого аскер уставтарын, талаптарын, командирлер жана залдарда буйруктарын аткарууга ант беремин. Кыргызстандын эркиндигин жана көз карандысыздыгын коргоо үчүн күчүмдү, эгер керек болсо өмүрүмдү аябоого ант беремин. Ант
Атамекенге кызмат кылам. Атамекенге кызмат кылам. Жарайт. Атамекенге кызмат кылам. Атамекенге кызмат кылам. Аскер кант алчума кел. Жарайт. Айы бого ант беремин. Мен неге алды жүргөм? Кыргызстандын элине ишенимди Кыргызстан. Кыргызстан Акылбек уулу. Мен Батали Хамзет Кыргызстандын элине ишенимди кызмат кылууга салтанаттуу түрдө ант беремин. Мен Акылбек уулу Акбарали Кыргызстандын элине ишенимди кызмат кылууга салтанаттуу түрдө ант беремин. Кыргызстандын эркиндигин жана көз карансыздыгын коргоо баштап келатсаң өз күчүмдү эгерде керек болсо өмүрүмдү да аябоого ант беремин. Атамекенге кызмат кылам. Жарайт. Аслан Турдубаев. Аскердик Абдан Сумагел. Жарайт. Полковник. Сан Турбай сиздин буйрум боюнча аскерлик айтып тапшырууга келди. Ден Турбаев Албек Абдыкасымович. Кыргызстандын элине ишенимдүү кызмат кылууга салтанаттуу түрдө ант беремин. Кыргыз Республикасынын конституциясын жана мыйзамдарын ыйык сактоого, аскердик устаттардын талаптарын, командирлерин менен зардалдардын буйруктарын аткарууга ант беремин. Кыргызстандын эркиндиги жана көз карандысыздыгын коргоо үчүн өз күчүмдү, эгерде керек болсо өмүрүмдү да аябоого ант беремин. Мен Барби Маняс. Карымов Азамат. Кызмат кылууга салтанаттуу түрдө ант беремин. Кыргызстандын эркиндигин жана көз карандысыздыгын коргоо үчүн өз күчүмдү, эгерде керек болсо өмүрүмдү да аябоого ант беремин. Атамекенге кызмат кылам. Сатып алды уулу. Аскердик ант алчума кел. Жарайт. Азат аркага кап тур. Аскердик ант алчума кел. Жарайт. Азимов. Мен аскердик ант берүүгө мага кел. Жарайт. Турат Бейк уулу аскердик ант алчума кел. Жарайт. Мен Азимов Жургалбек Кыргызстандын элине ишенимдүү кызмат кылууга салтанаттуу түрдө ант беремин. Мен Кыргызбек уулу Азат Кыргызстандын элине ишенимдүү кызмат кылууга салтанаттуу түрдө ант беремин. Кыргыз Республикасынын конституциясын жана мыйзамдарын ыйык сактоого, аскердик уставдардын талаптарын, командирлер менен зардалдардын буйруктарын аткарууга ант беремин. Өз күчүмдү, Кыргызстандын эркиндигин жана көз карандысыздыгын коргоо үчүн өз күчүмдү, керек болсо өмүрүмдү да аябоого ант беремин. Мен Сайдилла уулу Дамир Кыргызстандын элине ишенимдүү кызмат кылууга салтанаттуу түрдө ант беремин. Кыргызстандын эркиндигин жана көз карандысыздыгын коргоо үчүн өз күчүмдү. Атамекенге кызмат кылам. Сапка тур. Жарайт. Атамекенге кызмат кылам. Сапка тур. Жарайт. Сан Абдрахманов. Аскердик ант берүүгө мага кел. Жарайт. Салтанаттуу түрдө ант беремин. Кыргызстандын эркиндигин жана көз карандысыздыгын коргоо үчүн өз күчүмдү эгерде керек болсо өмүрүмдү да аябоого ант беремин. Уксат Таштамиров. Жана отура кел. Жарайт. Экиде чакырып жүрсүң. Атамекенге кызмат кылам. Сапка тур. Жарайт. Элине ишенимдүү кызмат кылууга салтанаттуу түрдө ант беремин. Кыргызстандын эркиндиги жана көп болсо өмүрүмдү да аябоого ант беремин. Кыргызстандын эркиндигин жана көз карандысыздыгын коргоо үчүн өз күчүмдү эгерде керек болсо өмүрүмдү да аябоого ант беремин. Командирлер менен заңдайм. Thank you.
Ата мекенге кызмат кылабын. Сап көтөр. Жарайт. Нактан чыгынга аракет. Руслан Шаданов. Аскердик аталып катышыма кел. Жарайт. Ve Jamayul Askat Kırgızstan'ın eline işeniminde kızmat kılığa satanatı türde ant veren Kırgız Respublikan Konstitüsyonu Jamay Mizanların Öyüp Sakoğu askerli kutatlarının kutatlarının komandirlerinin satanatın yürütlerinin atkarlığa ant veren Mizanların Öyüp Sakoğu askerli kutatlarının kutatlarının komandirlerinin zarlılarının yürütlerinin atkarlığa ant veren Kırgızstan'ın erkindiğin cana göz karanlısız korkuğu için öz güçündü. Eğer de gerek olsa ömrünü de ayabogo ant verin. Kurtan Demirbayoğlu. Askerlik kanıt açtırmaya gel. Right. Sapkatör. Askerlik kanıt verin odana gel. Right. Askerlik kanıt alıma maa gel. Ne Temirbayoğlu Şatman, Kırgızstan eline işenimi kızmat kılığa satanat türünde ant verin. Kırgız Respublikası Karakutsal Canan Mizanlar ve Yüksat Oğlu. Askerlik üstadların kızmatlarına komandirlerine zarlatan tüm yurtların atlarına ant verin. Kırgızstan erkinliğin canı kızmatlarını koruma için öz küçümde, eğer de gerek olsa ömrümde de ayağına ant verin. Saray, sen İmamaliyev. Askerlik ant tanışmaya gel. Saray. Komikenge kızmat kılam. Sapkatör. Komikenge kızmat kılam. Sapkatör. Evet. Askerlik kanıt açtırma gel. Öz küçümde eğer de gerek olsa ömrümde ayağımı alıp veremem. Askerlik kanıt açtırmaya gel. Ata mekenge kızmat kılam. Sapkatör. Jarayt. Askerlik kanıt açtırmaya gel. Jarayt. Kazan Omatoğlu. Askerlik kanıt açtırmaya gel. Jarayt. Alıp veremem. Мен Абдывали улы Нурсултан Кыргызстандын элине ишенимдүү кызмат кылууга салтанаттуу түрдө ант беремин. Кыргызстандын эркиндигин жана көз карандысын коргоо үчүн өз күчүмдү керек болсо өмүрүмдү аябоого ант беремин. Салтанаттуу түрдө ант беремин. Кыргыз Республикасынын жана мыйзамдарын ыйык сактоого аскердик устаттардын талаптарын, командирлер менен зардарлардын буйруктарын аткарууга ант беремин. Аскердик ант алчумага келип, Кыргызстандын эркиндигине жана көз карандысын Korku üçün. Ata mekenge kızmak kılam. Sapkatör. Saray. Ben Ananbay Kuratov Temirbayoğlu. Ben. Kusan Tasıdoğlu. Askerlik kanıt açtırmaya gel. Kırgızstandın elinde işenimdi kızmat kılığa. Saltanatı türde ant beremin. Kırgız Respublikası'nın konstitüsyasının jana mıyzamdarın uyuk saktoğu. Askerlik ustaftardı, talaptardı, komandirlerdi jana zardaldardın buyruktarın atkaruğa berilem. Мен Кадыров Азат Атамбетов Кыргызстандын элине ишенимдүү кызмат кылууга салтанаттуу түрдө ант беремин. Кыргыз Республикасынын Конституциясынын жана мыйзамдарын ыйык сактоого, аскердик уставтардын талаптарын, командирлер менен зардарлардын буйруктарын аткарууга ант беремин. Кыргызстандын эркиндигин жана көз карандысын коргоо үчүн өз күчүмдү, эгерде керек болсо өмүрүмдү да аябоого ант беремин. Кызмат кылам. Сапкатөр. Жарайт.
Ата мекенге кызмат кылам. Жарайт. Орозу так, орозу асылбек карап. Жарайт. Жолдош полковник, студент Абдыкайым уулу ант берүү үчүн келди. Студент, курсант. Жарайт. Мен Абдыкайым уулу Орозбек Кыргызстан элинин ишенимдүү кызмат кылууга салтанаттуу түрдө ант беремин. Кыргыз Республикасынын конституциясын жана мыйзамдарын ыйык сактоого, аскер уставтарын, талаптарын, командирлер менен зардарлардын буйруктарын аткарууга ант беремин. Кыргызстандын эркиндигин жана көз карандысыздыгын коргоо үчүн өз күчүмдү, эгер керек болсо өмүрүмдү да аябоого ант беремин. Ата мекенге кызмат кылам. Сапкатор. Жарайт. Мен Эрбаев Курбан Кыргызстандын элине ишенимдүү кызмат кылууга салтанаттуу түрдө ант беремин. Кыргызстандын эркиндигин жана көз карандысыздыгын коргоо үчүн өз күчүмдү, эгерде керек болсо өмүрүмдү да аябоого ант беремин. Ата мекенге кызмат кылам. Командовец-то? Роняюсь. Мирно, да? Роняюсь. Смирно. Ранее налево. Жолдош полковник, 3-4 окуу взводунда 39 курсант ант берүүгө келтирилди. Взводтун куратору подполковник Саминов. Вольно. Эркин тур. Товарищ полковник, 16-11 взводунун курсанттары аскердик ант берилди. Келтирилди. Командир взвод. Подполковник наш. Эркин тур. Ошондо неме? Эркин тур. Жуман, командир. Сенден бирөө менен бирөө, мырза Мамбек менен Атыкайым апа. Ошондо 129. Жолдош полковник, 1-нче ротанын 167 курсанты аскердик ант алды. 1-нче ротанын командирин орун басары подполковник Айдаров. Эркин тур. Эркин тур. Түзүн. Төз тур. Түздөн оңго. Жолдош полковник, атайын кафедрасында 129 курсант аскердик антка келтирилди. Атайын даярдык кафедра башчысы полковник Абдибаитов. Эркин тур. Сапка тур. Есть. Ушел в этом, да? Эмин жөнөтөйүн да? Жолдош офицер, ата куру урмат төлөгөнүбүзгө берилет. Урматтуу офицерлер, урматтуу өздүк курам, биринчиден сиздерди куттуктайбыз. Ректор атынан, өзүмдүн атынан, жалпы кыргыз элинин атынан биздин ушул 512 атуулду 2 жылдын ичинде даярдап, аскердик ант бергизип, биздин ушул офицерлердин составын көбөйттүргөнүңүз үчүн сагы бир жолу чоң рахмат айтам. Урматтуу курсант деп айтсак болбойт, урматтуу офицерлер,
мынасыздарга ант берип, биздин катардагы мына аскерлердин катарына кошулдуңар. Силерден биздин элдин үмүтү чоң. 2 жылдын ичинде аз да болсо биздин офицерлер өздөрүнүн билимин, өзүнүн тажрыйбасын, ушул уставтагы бүт болгон мыйзамдын чегиндеги керектүү болгон тажрыйбаларын үйрөтүштү. Ошол алган тажрыйбаңарды пайдаланып, мүмкүн араңардан биздин аскер кызматына кеткендер болушу мүмкүн. Мүмкүн биздин милиция орган тарабына кетишиңер мүмкүн. Мүмкүн ушул педагогика системасына кетип, окутуу системасына кетишиңер мүмкүн. Кандай болгон күндө дагы сиздер эртеңки биздин Кыргызстандын келечегисиздер. Сиздерди ушул даражага алып келип, өстүрүп, чоңойтуп, наныңыздарды бүтүн кылып, ушул сапка кошкон биринчи ата энеңиздерге таазим кылабыз. Ата энеңиздерге чоң рахмат. Ата эне ар бир баланы тарбиялап өстүрүп, элден кем болбосун, ушу элдин баласындай болсун деп, сиздердин ушу кантарааңыздарды төгүп, кийимиңиздерди бүтүн кылып, негизги окуган кантарааңардан тышкары дагы бул жерде аскердин факультетте дагы акча каражатын төгүп окутуп отурат. Ошон үчүн ата энелерге кол чаап койсоңуздар, ата энелерге чоң рахмат. Ар бир адам бактылуу болушка акылуу. Бүгүн сиздер бактылуусуздар. Бул күндөр сиздердин ушул турмуш жолуңардагы дагы бир даңгыр жол ачылышына чоң шарт түзүп отурат. Ошондуктан сиздер бүгүнкү ушул ант берүү аземинде дагы толкунданып, сүрдөп, кээ бириңиздер ушу айта турган сөзүңөр табылбай атасыңар. Бул сиздердин ушу толкундануу, ушу жетишкен ийгилигиңерге сыймыктанып атсаңар керек. Бар болгула, аман болгула. Ата энелер, сиздерге дагы бир жолу чоң рахмат. Бизге ушундай ата улдарды өстүрүп, тарбиялап, биздин катарыбызды көбөйтүп бергениңиздерге. Буюрса, кийинки жылда ушу сабыбыз 500 болсо, эмдиги жылы 600, 700 миңден бүтүрүүчүлөрдү бүтүрсөк, биздин мекен коргоочулардын рахмат. Кийинки куттуктоочу сөз ата энелердин атынан Курсант Калилтегин Дилмураттын апасы Оразалиева Калбуга берилет. Окуткан мугалимдери жана ошондой эле жалпы балдар, ушул сиздердин бар жооңуздарга жалпы салам. Ата энелер, ошону менен бирге ушул мугалимдер биздин балдарды салгат кылып, тартиптүү ушул мекенди коргого ар дайым өздөрүн бар жоктон эч тоскоолго карабай даңгыр жол силерге таар татаал араба тарткан даңгыр жолдон арабам өтпөй калды дебей аракет кылып арабаны тартууга ар дайым даяр туруп ушул мекенди коргоого сиздерди тарбиялаган ушул мугалимдерге таазим кылам. Балдар, силер ушул мугалимдердин ар дайым ээнетин текке кетирбей ушул мекенди коргоого дайым даяр деп элестетем. Ушуну менен бирге сизге дагы чоң рахмат. Кийинки куттуктоочу сөз ата энелердин атынан Курсант Таиров. Урматтуу уулдарым, курсанттар, бүгүнкү офицер катары өмүрүңөрдө аскердик ант болгон биринчи жолку ант бирден бир боло турган ант беришиңерди куттуктайм. Ошондой эле силерге ден соолук, чың кайсы жерде барып иштебегиле УНИ кызматтар болобу же башка ошондой иштерге ийгиликтүү болсун деп, ошондой эле мына окуучулар, окутуучулар коллективине ата энелердин атынан чоң урмат, урмат, алкыш айтар элем. Рахмат силерге. Ушунчалык эркектик мүнөздү, мына уулдук мүнөздү ушул калыптантып, жигиттик мүнөздү калыптантып силерге тарбия берген, мен ойлойм ушу агайлардын, ата энелердин ишенчин сиздер аткарасыздар деп. Рахмат. Бул жолу аскердик ант берүүбүздөр менен куттуктайбыз. Ишенчибиз өтө чоң. Мамлекетибизди, Кыргызстанды, элибизди, журтубузду коргогон эң эр жигиттер болосуздар деген ишеничтебиз. Факультет түздөн түстүр салтанаттуу басууга. Окуу взводтор боюнча биринчи окуу взвод түз, калгандар оңго. Взводтор аралыгы 15 кадам. Оңго гана түзөлүп кадам да. Время.
Түздүн. Түстүр. Жолдош офицерлер, жолдош курсанттар азыр 15 мүнөт. Ошол эле мезгилде жолдош офицерлер оружияларды тапшырып, оружияларды тапшырып. Здесь, на своих местах, для получения справки о завершении учебы военной. Жакшы нерселер жүрөр келе силерге аш бар. Аш бар, ашка 250 сомдун жета. Примерно. Аш чоңтайлы болду. Сен 5 сом берип кайна. Ал 5 сом берип. Бирок алдагы ура номер. Бирок ура. Ура! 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 Эм бияк тартпай мага келип. Эм кызым. Biz hazır bulalım.
Biz bugün oyun kişiden tapşırdık. Ofiser bolduk, emekten korkoyuz. Rahat. Ошол бу менин жээним болот, досум болот. Булар бизди куттап келди. Кандаштарыбыз. Жакшы. Мен дата гүл бертир да. Ооба. Ээ. Оо, эгиз. Булар бертир десе мына рахмат, рахмат. Азыр куттап келди. Окей, собран. Ошолмат достор, мына ушинтип биз Оштуунун жалпы студенттери бүгүн запастагы офицер, запастагы лейтенант болуп бүттүк буюрса. Жалпыңарды куттайм. Мен да сүйлөйүнчү Азат. Ке. Мен аяктан кошуп келем, мына орто өкөсүн ортосунда туруп сүйлөйм. Ашып кетип турайын. Экөт чейин алган кишилер, а? Кегиле. Камерага мен сүйлөйүн достор. Сүйлөй чыкпайын. Муну кысар өтүп кетишебиз. Сүйлөй беранда. Сүйлөйм. Мына биз ушу 2 жыл бою окуп, аскердик факультетти да аяктап, мына лазым кансыз коюңузду кабатпай гүлдөрдү кучактап, ушундай бул жерде да аяктап жатабыз. Бул жерде кылган үчүн аябай сүйүнөбүз. Балдарды жүзүндө аябай күлкү, рахмат, жылмаюу, мына көлөктү карасаңар, яма жылмап коет. Ушундай. Рахмат. Рахмат. Кубат. Азыр эми туристтин керегине жараган нишандардан болобуз, өзүбүзчө үмүттөнө беребиз. Кел. Атасын жанасы. Камера бар же? Кимиң болот? Мына оо кичинетен бери урушуп жүргөн алиги басаашыган жээним болот. Мына гүлдү азыр мага берди эле, кайра өзү берди, мага дагы бир экөөсүнө берди, сүйүнүп калса. Бүгүн сүйгөндөр көп болот. Дагы шүгүр. Алло, сатып үйдөнөр, менчилер. Эй, Нурик. Ирек. Кетти, гай. Я азап болдур. А, азап кутулду. Ой. Кутулган. Пандос, рахмат. Я бир готор алып чалдым. Тегеле готорлайлым, готор алдым. Кандай атты дос? Жакшы тарттыңыз? Азыр досум. Мен тасар азыр. Эми сүрөтүн чаткан кылып коосун да. Кийин мына. Эми да сен мына булазын жөлөп чуткан. Адастыз. Мен атар койдум. Куттайм офицер болушуң менен. Эт таша. И я дедирек деп чыкты. Кылаш жакшы, жакшы. Ha?